Бисмиллахи рахмани рахим. Баардык бактуу Алла болсун, пайгамбарыбызга салам салават болсун. Туугандар, мына биз өткөндө айт, орозо айттын урматына байге кылганбыз 9-апрелде. Ошо байгеде биздин Марат тууганыбыз, могу уста, өзү колунан көрү төгүлгөн, ошо ат жабдыктар жасайт. Ошол Марат тууганыбыз ээр, биринчи келген тайга ээр алып келген. Мына ушул ээрди бүгүн тапшырып, ушул жерде Адиш досумдун үйүндө чогулуп отурабыз. Эми досум, мына тайыңыз мүдүрүлбөсүн, чалынбасын, аягынан кетпесин, чоң байгелерди утсун, Кыргызстан, Казакстанга таанымал саяпкер болуп, өзүңүз таанымал ушу хозяин болуңуз. Мээрбек болсо, ошо мыкты саяпкер болсун, иншалла. Алла Таала иши кылып, үйүңүздөрдө дайыма жакшылык болсун. Ар дайым ушу байгени жууп эле, биз байгени жууганга келе берейик, кудай буюрса, э. Рахмат. Мына эми, мына алып келип тапшырдык. Мынакей, мына чемпион ушул. Бизде 9-апрелде ушул тай биринчи келип, Радниктин баласы, атасы болсо Хайбетке кетет. Мына ушул тай өзү майдын аягында туулса да, ошол жерден тайдан биринчи келди, Алланын өкүмү менен. Уткан жерлерин айтып коесуз. Энесинин атасы Хайбетке кетет. Өзүнүн атасы болсо Радник. Аралды тут да, иншалла. Иә. Аралды тут да. Бул эми көп байге Коксайды утtu да биринчи. Коксайдан биринчи келди, Чолпонбайдан үчүнчү келди, э. Анан кийин Аралдан бир болду, анан бери 9-апрелде бир болду да, Алланын өкүмү менен. Эми Алла Таала ушу тайыбызды мындан ары тулпар болсун, иншалла. Чоң байгелерди утуп, ошоно күбө болуп жүрө берейик, иншалла, э. Рахмат. Ден соолукта болсун, мына могу жокей, чемпион жокей болсун, иншалла. Алла Таала Амин. ойлогон ой максатыңызга, тилегиңизге жеткизсин, досум. Үйүңүздө жакшылык болуп эле, дайыма байгелердин үстүндө байгени утуп, жууп жүрө берейик, амин. Амин. Бастыр эми, тартып койсун. Бастырып кой, мына бастырып кой. Мына айландырып бастырып кой. Мээрбек, келип жетелеп түшүп койбойсуң, Мээрбек. А, машалла, машалла, көз тийбесин, машалла. Мына бүгүн орозо айттын урматына арналган тай чабыштын чемпиону. Бул баягы биз өзүбүз күбө болдук да ошол күнгө. Жумуртуяк баягы трехсотыйды уткандай утту да бу да. А, машалла. Молодец. Ошо жумуртуяктай тулпар болсун. Мекиш, Кудай буюрса, кыргыз, казакка, Орто Азияга таанымал саяпкерлерден бол. Бул чек болбосун. Мына биз сени менен кубанычыңды тең бөлүшөйүн деп келип калдык. Чыгып ишиңен пайда таба бер, өз ишиңди аркалай бер. Ар бир адам качан бактылуу болот дейт, өзүнүн ишин, сүйгөн ишин жакшы сүйүп аткарган адам бактылуу экен да бул. Бактылуулукту ар бир жерде истей бербеш керек да. Мына баардыгыбыз жылкы сүйүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр, ат спортун жакшы көргөн адамдарбыз. Мына ошол өзүбүздүн жакшы көргөн ишибизди сүйүп аркалап келатабыз, ушул бактылуулук ошол жерде, аманчылык ошол жерде. Бактылуулук албетте динде, бирок ошол бактылуулукту ар бир жерден истей бербей, биринчи динди карманалы, андан кийин ошол күлүктөрдү кармап, сүйгөн ишибиз менен алектене берели. Рахмат, аке, күлүңүз куттуу болсун, ошол жеңиштин үстүндө болуңуз. Дайыма ушундай жакшылыктарды, чоң чоң жеңиштерди, квартираларды уткан ушул жерде жууп туралы, э, Кудай буюрса. А бизден да Манас районунан ушул Нурбек деген акем келген, бул күлүк илгери чапкан. Не дейбиз, аке, күлүгүңүз куттуу болсун, иши дайыма талбасын, чуркай берсин, иши ошол аманчылык болсун, ден соолук болсун, иши дайыма чоң чоң байгелерди утуп жүрүңүз. Акназар менен Шакин акемдин айткан сөздөрүнө кошулабыз, аманчылык болсун, ден соолук болсун. Ассаламу алейкум, жаамат. Бүгүн биз ушу Аманбаев саяпкерлери, жылкы сүйүүчүлөр ушу Мээрбектин, Адылбек экөөбүздүн тайын биринчи чыкканын куттуктап келдик. Марат экөөбүз монтип ээр тартуулаган, ошону берип, кудай кааласа, чемпионго. Мындан ары бул акыркы жол болсун, узагынан болсун. Кыргыздын алдыңкы чемпиондорунан болсун. Ат жыгылбай, бала сүрүнбөй, иш кылып, дайыма жеңиш менен жеңиште болсун ушулар. Буюрса, батабызды берип кетейин деп келдик Мээрбекке. Ошол ынтымагыбыз арта берсин. Күткөнүңүз. Баарыңерге ушул Алла ыраазы болсун биринчиден, экинчиден, мына куттуктап келгениңерге чоң кубанычтамын. Дайыма атыңар силерди байгелүү уткула, байгелүү болгула. Ынтымактуу эле болуп, ушу ат чабышып жүрө берейик. Саламыбыз түз болуп. Амин. Алейкум. Машалла. Иншалла, өткөндө орозонун урматына чабыш болгон. Иншалла, ушул тай чемпион болду эле. Ушуга жаамат менен чечип, иншалла, байгесин куттуктап келатып келдик. Ээрди тартууладык ушу тайга, иншалла. Ушу тайдын, иншалла, эмне дейин, иншалла, тулпар болсун, иншалла. Иншалла, ушу бала мыкты, келечекте мыкты, Казакстандын мыкты чабандези, Хамзадай мыкты чабандездерден болсун, иншалла. Ассаламу алейкум.